Достор, жаңы сайт, эч кандай бонус бербейт. Азыр биз VIP 0дө турабыз, балансыбызда 0, VIP 0. VIP 1ди алыш үчүн биз депозит деген бөлүмгө кирип, VIP 1 9 доллар экен, өзүңүздөр көргөндөй. Азыр 9 доллар салып алабыз. Бул жерден копировать этип, ушул жака акча котором. Эми кирип, бир обновить этип алабыз. 9 доллар салып алдык, обновить этебиз, азыр түшүп калат. Мына, балансыбызга 9 доллар түшүп, VIP 1 алынды. Эми бул жерге кирип, задание аткарабыз. Бул жерди басабыз. Бул 2 долларды алыш үчүн биз ушул шарттарды аткарышыбыз керек экен, анан алат экенбиз. Азыр 11 доллар болуп калды балансыбызда. Withdraw ты баары басып, анан акчаны чыгарууга коебуз. Акчаны чыгарганда USDT анан трон түрүндө чыгарсак болот экен. Азыр получить деп, ушул жерден адрести алабыз дагы, бул жерге коебуз. Анан бул жерге алты цифралуу паролду жазабыз. Алдык, эми confirm ду басабыз. Акчаны чыгарууга койдум. Азыр финансы деген жерге кирип, бул жерден мынакей 2 долларды 12ден 36 өткөндө чыгардым. Биздин балансыбызга дагы 2 доллар келип түштү. Балансыбызда 607 бар. Бир обновить этебиз. Мынакей, балансыбыз 609 болду дагы, 2 доллар 175 сом биздин балансыбызга 12ден 36 мүнөт өткөндө ушул сайттан түшүп келди. Бул жакта да 12ден 36 өткөндө чыгарганбыз. Бул сайттан акчаны чыгарып алдык, достор. 9 доллар салып, 2 доллар дароо чыгарып алдык. Эми VIP тер боюнча тааныштырып кетейин. VIP 1де 9 доллар салып, күнүнө 2 доллар иштейт экенбиз. VIP 2де 90 доллар салып, күнүнө 25 доллар иштегенге болот. VIP 3тө 315 доллар салып, күнүнө 90 доллар. VIP 4тө 1100 доллар салып, күнүнө 315 доллар. VIP 5те 3300 доллар салып, күнүнө 1000 доллар, 1100 доллар иштесек болот. Калган VIP тер менен да таанышып чыксаңыздар болот. Достор, биз бул жерде 9 доллар салып, 2 доллар чыгарып алдык. Биз 9 долларлык VIP ти сатып алдык. Риск бар, риск кылам десеңиздер, иштесеңиздер болот. Анан кошумча бул жерге кирип, өзүңүздөрдүн реферальный ссылка ңыздарды копировать этип алып, адам чакырсаңыздар болот. Биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 2, үчүнчү линиядан 1% акча түшүп турат. Ушундай сайт, достор. Кимге кызык болсо, иштесеңиздер болот. Бул жака акча салып иштөө керек, риск бар. Мен бул жака, эскерте кетсем, 9 доллар салып, бүгүн эле 9 доллар салып, 2 доллар чыгарып алдым. Эртең дагы 2 доллар чыгарып алам, кудайым буюрса. Риск бар бирок, достор, эч кандай кредит алып же бирөөдөн карызга алып акча салышыңыздарды сунуштабайм. Риск чоң, риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Тынч болуңуздар.